Декабрь айында Евробиримдиктин өкүлдөрү Россиялык мунай үчүн болгон бааны жарыялашат. Буга чейин сүйлөшүүлөр болуп, талаш пикирлер жаралып келген. Мисалы, Польша Орусиянын мунайына 1 барреллине 30 долларды сунуштоодо. Башка Европа өлкөлөрү бааны 1 барреллине 65 доллардан 70 долларга чейин деп болжоп жатышат. Орусия мунайынын баасы арзандаса, анын Кыргызстанга оң таасири болот деп күткөндөр бар. Алардын бири Бишкек шаарынын тургуну Назар Жолдубаев. 3 жылдан бери унаасы менен эл ташып үй бүлөсүн багып келет. 4 баланын атасы. Ал Орусиянын мунай заты башка өлкөлөрдө арзан, ал эми Кыргызстанда кымбат экендигин айтат. Аз бензин кымбаттап, таксинин услуга да көтөрүлбөдү. Ошого салыш, тетик кымбат, запчастар барсы. Арзан иштат эми. Түшүндүрөбүз, айтабыз момундай бензин кымбат, запчасы кымбат деп. Түшүнгөнүн үчүнө, түшүнбөгөн нааразы болуп кетет. Хотя 40 сом болуп берсе бизге. Күнүгө 20 литр стабильно, да, ооба. Чын 200 сомго клиент чыстасаң кайра обратно пустой келесиң бери жаккачы. Кайра эле ошол акчаң ошол бензинге кетет ошондой да. Бензин арзандаса, солярка арзандаса, баарыбызга эле жакшы болмок. Дыйканга деле, ушу таксизине деле, деги эле машина айдаган баарыбызга элечи. Негизи бизде эле кымбат экен да, карап көрсөңчү. Казакстанда арзан 32-35 сом. Бизде мына 60 сом, 63-60 сом. Кыргызстанга күйүүчү май учурда бир гана Орусиядан импортталат. Нефти трейдерлер ассоциациясынын жетекчиси Канат Ашатовдун айтымында, бизде дагы күйүүчү майдын тобуна баа арзандайт деп кесе айтууга али эрте. Бирок баа туруктуу болсо, Кыргызстандагы мунайдын баасына таасир тийгизиши мүмкүн. Ал декабрь айынын башында билинет. Декабрь айынын башында Россияда жайгашкан нефти кайра иштетүүчү заводдор бааларын коюп берет да, дүңгү бааларды. Кыргызстанга ушул баа менен биз коюп беребиз депчи. Ошого жараша бүгүнкү күндө баа жөнүндө айткан кишине эртерээк болуп атат. Заводдор дүң бааларын билгенден кийин анан кийин Россияга кайсы баада баягы нефтинин баасы кайсы баада чектелип токтолгонун билгенден кийин анан мындай ушундай маалымат берип прогноздорду бере алабыз да. Баа турукташкандан баштап заводдор алып аны кайра иштеп чыгып анан биздин компаниялар сатып алып Кыргызстанга алып келгенге чейин бир айдан ашыгыраак убакыт кетет да. Ошондо гана биз толук менен баа кайсы өлчөмдө кайсы баада бул жерде калыптанарын ошондо гана айта алабыз да. Ошол туруктуу болуп калса бизге ал таасири тийиши мүмкүн деп айтабыз да бүгүнкү күндөчү. Учурда Орусия мунайынын баасын барреллине 30 долларын ашырбоо сунушун Польша, Эстония сыяктуу Балтик өлкөлөрү айтууда. Украина президенти Владимир Зеленский дагы Польшанын бул демилгесин колдоп пикирин билдирди. Мен польшалык жана балтикалык кесиптештериме ыраазычылык билдирем жана алардын мунайдын баррелерине эң жогорку баа 30 доллар деген сунушун колдойм. Бул идея дагы жакшыраак. Пропозиции целиком слушны. Ал эми Орусия болсо, эгер Евробиримдик өлкөлөрү мунайдын баасын жасалма чектөө койсо, анда алар мунай жеткирбей коюу менен коркутууда. Эксперттер Орусия менен Евробиримдиктин бул келишпестиги дүйнөлүк рынокто мунай тартыштыгын жаратышы мүмкүн деген божомолдорун айтышууда. Смирет Эркинбекова, Жолборс Пайзылдаев, Марал телеканалы.